Салам достор, сулуулук сүйүү, жаштык жана айымдарга керектүү нерселердин баары менин каналымда. Менин атым Айнура Сагынбаева. Бүгүн дагы аябай көп талкууланган суроого жооп берем. Көздүн астындагы көгөрүп калганды же көздүн астындагы шишикти кантип кетиребиз? Көздүн астындагы карарып калганды кантип кетиребиз? Эмне себептен пайда болот карарып калган? Биринчиден, көздүн астында карарганы, караттак, көгөргөнү деп коебуз. Эң биринчи себеби бул көздү өтө зордуктап иштөө. Мисалы ошол эле уюлдук телефондорду чукуйбуз, ошол эле гезитти окуйбуз. Азыркы учурда уюлдук телефондор номер биринчи себеп десем жаңылбайм. Кээ бирөө телевизорду аябай көп карайт, кээ бирөө ошо майда нерселер менен көп иштейт, өзгөчө жана шлеялар же майда нерселер менен иштеген адамдардын көздөрү талып ооруйт. Эмне себептен? Көздүн астындагы анатомияны карасак, теринин астындагы булчуң, круговая мышца глаза деп коет. Андан кийин глазничная перегородка деген бар. Мына ошол терибиз өзгөчө жука болот экен. Көздүн астындагы тери аябай жука болгондуктан көздүн астындагы ошо булчуңда өтүп аткан веналарыбыз толуп калса көгүш болуп көрүнүп калат экен да. Ошон үчүн көздү өтө зордуктоо болбойт, өтө зордуктап китеп окуу, сотка көрүү албетте болбойт. Экинчи себеби бул өтө активдүү күндүн нурунда күнгө каршы кремсиз жүрүү жана көз айнексиз жүрүү. Ошондон дагы көздүн астындагы тери жука болгондуктан кийин меланин аябай көп чыгып, боек чыгара турган клетка, пигмент чыгара турган клеткалар активдүү иштеп, ушул жерге биринчи карарган түшүп калышы мүмкүн экен. Ошол себептен сөзсүз күнгө каршы кремди колдонуп жана көз айнек кийебиз. Үчүнчү бул күндөн болгон картаюу. Ансыз деле көздүн асты аябай жука деп айтып атпаймынбы? Күндөн бүт денебиз териси өзгөчө, беттин териси. Ошонун ичинен өзгөчө көздүн астындагы тери андан да эрте картайып, андан да эрте жукарат экен. Жукарган сайын кан тамырлары огуш беттерден көрүнүп, анан көздүн асты көгүш болуп калат экен. Көздүн астындагы крем жөнүндө унутпагыла. Атайын мезотерапия, биоревитализация, пилингтер деген процедуралар бар. Көздүн тегерегине жасай турган. Сөзсүз ошолорду жасагыла эгерде картайбасын, эрте буруч түшпөсүн десеңер. Экинчи чоң көйгөй бул албетте көздүн астындагы шишик. Шишип калып атат, эртең менен шишип калам, кечине жок болуп калат, же дайыма шишик болуп атат, көздүн астым мынтип салаңдап түшүп калды дегендер көп айтышат. Эмне себептен болот? Көздүн астындагы май, глазничная перегородканын артында анатомияны дагы бир жолу коюп коеюн. Май болсо сууну аябай жакшы тартат өзүнө. Эгерде биз туура эмес көзүбүздү зордуктап иштетип, чарчатсак, ошол май сууну толтуруп алып шишип кетет. Анан ошо перегородка нормада бийик турат дагы, ошо майды жаап турат. Убакыт өткөн сайын ошо перегородка ылдыйлап түшүп, майды ачат да. Ошо майды ачкан сайын көздүн астынын шишиги көбөйө берет. Птоз деп коет. Птоз нижнего века. Бунун 3 же 4 даражасы болот. Биринчи даражасы бул көздүн астына жөнөкөй эле сызыкча пайда болуп калат. Мына слезная борозда деп коет. Бул анатомиялык сызыкча, бирок жаш кезекте билинбейт, убакыт өткөндө көбүрөөк билинип калат. Экинчи даражада бул ошол сызыкчадан дагы ылдый бир аз тери түшүп калат да. Анан ошо глазница могу жерде сөөк билинип калат. Үчүнчү даража бул өтө ылдый түшүп кетет, эт ылдый качат дагы, ошо майды ачып, кадимкидей асты өзүнчө дөмпөк, үстү өзүнчө дөмпөк болуп калат. Урматтуу айымдар, бул птозду алуунун жалаң гана хирургиялык жолу бар. Айнура Сагынбаева, албетте мен үй шартында кыла албайм, кантип кетирсем болот? Болбойт кыздар. Ооба, силерге операция бар, сатыш керек да, эптеп эле кылдырыш керек да. Кыздар, мен дайыма чындыкты айтам. Эгерде башка жолу болсо, мен башка жолун айтып бермекмин. Бирок бунун болгон жолу бул хирургиялык метод. Хирургиялык метод менен эле мына ашыкча терини алып, майды алып салуу. Алдыңкы блефаропластика деп коет операцияны. Эки түрү бар. Эгерде ашыкча тери жок болсо, жөн эле май бар болсо, жашыраак болсоңор, эмеден ачып туруп, ич жагынан кирип туруп эле ошо майды акырын алып салабыз, кеспей туруп. А эгерде ашыкча тери дагы бар болсо, май дагы бар болсо, анда кадимкидей кесип, ачып туруп, майды жана ашыкча терини алып туруп, кайра өдө тартып тийип коебуз. Операция аябай жеңил өтөт, 2 саат болот, жергиликтүү наркоз менен болот, операциядан кийин реабилитация дагы аябай тез болот. Ошол себептен коркпой эле келе берсеңер болот, операциянын орду бат эле билинбей калат. Анан чын эле канча косметологко барасыңар, канча массажга барсаңар да, канча сыйкырдуу крем алсаңар да, көздүн астындагы шишикке эч нерсе жардам бербейт.
жалаң гана операция жолу менен. Эгерде видео жакса, плюс коюңуз, каналыма катталыңыз жана комментарийди көрө калтырыңыз.